Лондон сүйлөйт, BBC дүйнөлүк кызматы. Саламатсыздарбы, Ободо BBC'нин апталык колдоочу программасы. Анда бул жолу мен Эленора Сагындык кызы алып барып жатам. Бүгүн программада Пакистанда мурдагы премьер-министр Имран Хандын бутуна ок тийди. Ал кезексиз парламенттик шайлоо өткөрүү талабы менен нааразычылык жүрүштө жарадар болду. Эфиопиянын премьер-министри өкмөт менен Тиграй аймагынын расмийлери ортосунда тынчтык келишими дээрлик 2 жылга созулган жарандык согушту токтотуу үчүн өлкө үчүн чоң кадам болгонун айтты. Биз аялдардын зордукталып, карыларыбыздын, жаш балдардын өлтүрүлгөнүн көрдүк. Ал эми Кыргызстанда бейөкмөт уюмдарына көзөмөлдү күчөтө турган мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Адам укугу менен алар көрүнгөнгө кызыгып, көрүнгөн маселеге тумшугун тыгып көрүнгөндү көзөмөлдөгүсү келет. Эмне үчүн буларды мамлекет көзөмөлдөгүш керек? Үчүнчү ноябрда Пакистандын мурдагы премьер-министри Имран Хандын унаасы өлкөнүн түндүк чыгышындагы Лахор шаарына жакын аймакта аткаланып, анын бутуна ок тийди. Хан кезексиз парламенттик шайлоо өткөрүү талабы менен баш калаа Исламабадка чейин нааразылык жүрүшкө чыккан болчу. Мурдагы премьер-министрдин партиялаштары атышууда дагы 4 киши жарадар болгонун кабарлашты. Лахордон Исламабадка чейинки нааразычылык жүрүш өткөн жума күнү башталган. BBC кабарчысы Сахар Балут Исламабаддан кабарлайт. Ал ушул сыяктуу чоң жыйындарды өткөрүп келаткан. Анын сүйлөгөн сөзүн угуп, колдоо көрсөтүү үчүн адамдар топтолуп жатышкан. Бүгүн дагы көп киши келип, ураандарды кыйкырып турушту. Бирок жыйын маанилүүлүгүн жоготкондой сезилүүдө. Көптөгөн адамдарда чогулуш таптакыр маанисиз болуп, ал жөн гана көздөгөн багыты жок, айланып жүргөн жери жокпу деген суроолор пайда болду. Анткени Имран Хан кандайдыр бир жарашууга келүү үчүн аскерий түзүм менен байланышта болгон деген кептер болгон. Бирок Имран Хан алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзбөгөнүн айтты. Ошентип акыркы 7 күндөн берки узак жүрүш уланып, эл дале чогулууда. Анткени Имран Хан сыяктуу эле анын тарапташтары да кезексиз шайлоо болушун каалашууда. Бирок азырынча андай боло элек. Эл аралык темада уктуруубузду улантабыз. Эфиопиянын премьер-министри өкмөт менен Тиграй аймагынын расмийлери ортосунда тынчтык келишими дээрлик 2 жылга созулган жарандык согушту токтотуу үчүн өлкө үчүн чоң кадам болгонун айтты. Августта бул аймак тышкы дүйнөдөн биротоло очолонуп калган. BBC андан бери бул аймактан видео алууга жетишкен биринчи медиа болуп калды. Бул чоң жылыш, анткени козголоңчулар куралын таштоого макул болушту. Эфиопиянын өкмөтү муну зор ийгилик деп атады. Бирок кайсыл бир деңгээлде дале этияттык бар. Бул учур тынчтык орнотуу жараянынын аягы эмес, башталышы гана. Буга чейинки ок атышпоо келишими август айында бузулган. Бул кадрлар ошондон бери эл аралык медиа тарабынан биринчи жолу алынды. Бомбаланган балдар аянтчасы. Эфиопиянын өкмөтү алар карапайым калкты бутага албаганын дайыма ырастап келет. Бул чоң апа акыркы жолу болгон уруштан качып келген. Ал жакта балдарым, неберелерим калды дейт ал. Бирок алар аманбы жокпу билбейт. Качып чыккандар үрөй учурган окуяларды айтышууда. Биз аялдардын зордукталып, карыларыбыздын, жаш балдардын өлтүрүлгөнүн көрдүк. Андан улам коркуп бул жакка келдик. Бул согушта көптөгөн мыкаачылыктар болуп жатат. Блокаданын жана ачарчылыктын айынан кишилер өлүп атат. Дары-дармектин жетишсиздигинен балдар өлүүдө. Адамдарды жоготуп жатабыз. Бул аймак дээрлик 2 жыл бою өлкөнүн калган бөлүгүнөн жана дүйнө менен байланышы үзүлгөн. Мында жашаган эл банк, байланыш каражаттары жана электр энергиясы жок калышты. Гуманитардык уюмдар Тиграйдын түндүгүндө дээрлик баары тамак ашка муктаж экенин айтышууда. Алар кадимки жашоого кайтып келүүнү эңсеп жатышат. Мекелледеги эң ири ички жер которгондордун лагеринде Аксефа Сергий үй бүлөсү үчүн жер жемиш өстүрүүнүн аракетинде. Бирок ар бир түшүм аны бушайман кылууда. Ал өзүнүн чоң чарбасына кайтууну эңсейт. Биз талыкпай иштеп жашап келе жатканбыз. Бирок азыр кылганга эч нерсе жок. Бизге эч ким жардам бербейт. Бир жылдан бери мында жашап, 3 жолу гана жардам алдык.
жаңы келишим Сергейдин үй бүлөсү жана башка көптөгөн үй бүлөлөр кайрадан элдешүү жолуна түшөт деген үмүттү жаратат. Бирок ал согушуп жаткан тараптардын өз милдеттерин аткаруусунан көз каранды. Эми жергиликтүү жаңылыктардан. Кыргызстанда 2 ноябрда коммерциялык жана өкмөттүк эмес уюмдар жөнүндө жаңы мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Президенттик администрация демилгелеп жаткан бул мыйзам долбоору менен бейөкмөт уюмдардын ишмердигин текшерип тескөөгө кенен жол ачылганын жатат. Бейөкмөт уюмдары тууралуу жаңы мыйзам кабыл алынса, мындан ары мамлекеттик органдар каалаган убагында бейөкмөт уюмдарынан каржылык жана чарбалык документтерди талап кыла алат. Ошондой эле ал уюмдар өткөрүп жаткан иш-чараларга мамлекеттик кызматкерлерин жөнөтүп турат. Мындан тышкары каржылык булактардан түшүп жаткан акча кайда жана кантип жумшалып жатканын сурап билүүгө укуктуу болот. Бейөкмөт уюмдары буга кошумча жыл сайын финансылык отчет берип туруш абзел. 100 жетпеген мамлекеттин ичине тынбай чырычуу салып, элдин тынчтыгын бузуп, мамлекеттин өнүгүшүнө ар тараптан социалдык, экономикалык, саясий жактан таасир берип турган бейөкмөт уюмдарды биз мыйзам менен ооздукташыбыз керек да. Экинчи жагынан ошол бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзамга сөзсүз түрдө чет өлкөлүк агент деген макамды бериш керек. Ал мыйзам менен биз укук коргоо органдарына куралдантып бербесек, буларды баш ийбейт, бакырып тура берет адам укугу деп туруп. Ал адам укугу менен алар көрүнгөнгө кызыгып, көрүнгөн маселеге тумшугун тыгып, көрүнгөндү көзөмөлдөгүсү келет. Эмне үчүн буларды мамлекет көзөмөлдөбөш керек? Деди Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова. Кыргызстанда бейөкмөт уюмдардын ишмердигин жөндөгөн биринчи мыйзам 1999-жылы кабыл алынган. Андан бери өлкөдө миңдеген бейөкмөт уюмдар ачылып, мамлекеттин колу жетпеген тармактарда элге укуктук, медиа сабаттуулук, жарандык активизм боюнча билим берип келишет. Буга чейин коммерциялык уюмдардын мамлекеттик каттоодон өтүшү милдеттүү эмес болчу. Бирок эми алар юстиция министрлигине милдеттүү түрдө каттоодон өтүшөт. Эрежеге баш ийбеген уюмдардын иши сотко өткөрүлөт. Кыргызстан Борбор Азия аймагындагы жарандык коому күчтүү, бирден бир мамлекет катары эл аралык коомчулукка маалым. Ушул 30 жылдан бери эгемендүү Кыргызстан үчүн аябай иштеп келдик. Керек болсо жабык жайлардан өйдө, түрмөлөрдөн өйдө акыйкат издеп келдик жана мыйзамдуулукту талап кылып жана талап кылабыз канчалык бизде күчүбүз жетсе. Экинчи жактан биз бүгүнкү гана күндү ойлогон жокпуз, биз эртеңки күндү ойлоп атабыз. Кандай турмушта, кандай системада биздин балдарыбыз жашайт? Деди Бир Дүйнө Кыргызстан укук коргоо кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилова. 26 октябрда Москвада КМШ өлкөлөрүн атайын кызмат жетекчилерин жыйыны өтүп, анда чет элдик бейөкмөт уюмдардын ишмердигине каршы биргеликте күрөшүү макулдашылганын Спутник басылмасы жазып чыкты. Андан көп өтпөй Кыргызстанда бейөкмөт уюмдары тууралуу жаңы мыйзамдын демилгеленип жатышын жарандык коом өкүлдөрү Кремлдин таасиринен көрүп жатышат. Бул толкунда Лондон BBC'нин кыргыз редакциясынын берүүсү. Сиздер тыңдап жаткан BBC уктуруусун антабыз эми аймактагы жаңылыктардан. Талас облустук ички иштер башкармалыгы убактылуу кармоочу жайда өз жанын өзү кыйды деген шектен өлүмү боюнча кызматтык иликтөө иштерин баштады. Кененирээк кийинки баяндан уласыздар. Талас облустук ички иштер башкармалыгы 31 октябрда убактылуу кармоочу жайда орун алган окуя боюнча төмөндөгүдөй түшүндүрмө берди. Талас шаарын 1994-жылы туулган тургуну камерада өзүн өзү кийип жүргөн футболкасына асып каза болгон. Нөмөткөр анын өмүрүн сактап калууга үлгүрбөй калган. Деди Талас облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Динара Сарыногоева. Маркум быйыл май айында адам өлтүрүүгө шектелип кармалып камакка алынган. Ошондон бери ал убактылуу камоочу жайында отурган. Нурлан Абдраимов кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун Талас облусундагы өкүлү. Ал Талас облустук ички иштер башкармалыгына барып, кырсык орун алган жерге кирип чыкты. Укук коргоочу өзүнө өзү кол салуу камерада эмес, жуунуучу жайда болгонун BBC айтып берди. Ал бул эме окуя камерадан болгон эмес. Бул окуя эгер камерада болсо жанында отурган адамдар камап калат элего. Бул бала душевой комнатага барып ошол жерден асынып өлүп калган да. Деген менен укук коргоочу убактылуу камоочу жайда болгон бөөдө кырсык өзүнө өзү кол салуудан эле келип чыкты деген бүтүмдө. То есть өзү самоубийство болгон да бул жердечи, эме эле явный эле. Анан ошол жердеги жанында отурган камерада отурган адамдар менен 3 адам менен сүйлөштүм. Сүйлөшкөндө алар айтты, бул бала жакшы эле жүргөн, эч кандай мындай депрессияда түшкөн эмес.
эч кандай кысым болгон жок дейт да, биз тараптан деле кысым болгон жок, сотрудник инвестор тараптан да эч кандай кысым болгон жок. Болгону акыркы күндөрдө андан кийин мага срок көбүрөөк берип коет окшойт. Ошого келип атыптыр да, жаш бала 26 жашта, деди Абдраимов. BBC убактылуу камоочу жайда каза болгон жаранын жакындары менен байланыша алган жок. Абакта болгон табышмактуу өлүм дагы бир жолу өлкөдөгү убактылуу камоочу жайлардын абалы жана андагы милиция тарабынан зомбулук маселесин көтөрдү. Кыргызстанда тергөө абактарынын жетишсиздигинен улам жүздөгөн адамдар жылдап убактылуу камоочу жайларда камалары. Муну менен алардын укуктары бузулуп жатканы буга чейин Бириккен Улуттар Уюмунда да көтөрүлгөн. Кезегеме BBC'nin апталык дүйнө чагы токтурусунда Кыргызстандын экономика министрлиги бааларды чектөө тууралуу мыйзам долбоорун коомдук талкууга койду. BBC'nin апталык дүйнө чагы токтурусунда коомдук ишмер Алмаз Окин жана журналист Азимжан Ибраимов башка өлкөлөр тажрыйбасын талкулашты. Кыргызстандын экономика министрлиги жаңы мыйзам долбоорун коомдук талкууга сунуш кылды. Ал баалар жөнүндө мыйзам долбоору. Дайыма албетте мына талкуулап жатат коомчулук, бизнес чөйрөсү, экономисттер, юристтер жана башка. Албетте бул коомго өтө мындай талкуу жараткан мыйзам, анткени баарыбызга тиешелүү болгон маселе да. Баа. Мыйзам долбоорунда ошентип жазылган негиздемесинде бул жана социалдык чыңалуунун алдын алуу, негизсиз бааны көтөрүү, чектөө киргизүү, жөнгө салуу, айрыкча жанагындай эл керектөөчү, өрө зарыл муктаж эл товарлардын импортко жана экспортко андан тышкары жана өтө муктаж деп атпайбызбы, ошол жана дары дармек, тамак аштарды, мына Африканын кайсы бир жеринде бир окуя болсо биздин баага чагылып кетип атпайбы, кээде так тиешеси жок болсо деле, же болбосо ошол товарга болгон бааны аныктоочу факторлор жок учурда деле башка бир окуяга шылтап негизсиз көтөрүлген учурлар болот. Ошол рынок экономикасы абдан өнүккөн деген жана биз үйрөнгүбүз умтулуп аткан мамлекеттердин дээрлик баардыгында тең ушул мамлекеттик жөнгө салуу бар да. Айрыкча жана биринчи дүйнөлүк согуштан кийин, экинчи дүйнөлүк согуштан кийин ушул калктын турмушу начарлап кеткенде мына бир топ өлкөлөрдө Австрия, Италиясы, Испаниясы, Франциясы, Европанын дээрлик бардык мамлекети ошол ыкмага өтүшкөн да. Анан эми анын тике жана кыйыр жолдору менен жөнгө салынат. Мисалы Австрияда ушул 1976 жылы кабыл алынган бааларды жөнгө салуу деп аталган мыйзамда ушул кайсы товарларга эң жогорку чеги кандай болуш керек, андан ашканда кандай жаза чарасы колдонулат деген. Экинчиден ошол жанагындай ата мекендик товар өндүрүүчүлөрдү колдоо максатында алардын товары түшүп калбасын же конкурентке жөндөмсүз болуп калбасын деген максат. Үчүнчүдөн жана социалдык максатты көздөйт, жана калктын аялуу катмары болот. Анан алардын керектей турган нерселерди негизсиз баа жогорулап кетишин, ошол экспорт менен импортту, анан эми кыйыр жолдорунда жана бюджеттик кредиттик саясат, салык саясаты, ошонун баары тең албетте баалардын жөнгө салынышын көзөмөлдөгөн мындай бир негизги классикалык универсал механизмдер болуп эсептелинет. Жөнгө салуу дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө ушундай бир тажрыйбаланып келет да. Ошол эле өнүккөн Америка Кошмо Штатында, Швейцарияда, Японияда бааларды жөнгө салуу же болбосо чектөө 25%дан 40%га чейин чыгат экен. Кытайда дээрлик 50%га чейин барат да. Чектөөлөр негизинен дагы отун энергетикалык ресурстарга, айыл чарба продукцияларына чек коюлат да, чекене бааларга көбүнчө. Эми албетте бул чет өлкөлөрдөгү мындай бир жөнгө салуулар же болбосо чектөөлөр мындай бир жанагындай табигый монополия болгон бир өлкөдө кайсы бир товарлар ушундай бир табигый жол менен монополияга ээ болуп, алардын социалдык орду мааниси абдан чоң болуп турганда мына ошого мамлекет барууга тийиш болот да. Ошол бааларды жөнгө салуу маселеси мына бул негизи социалдык экономикалык абалга байланыштуу. Социалдык дегенибиз мына бул пандемия убагында ушул дары дармектин баасын кескин жогорулатып ийишине, спекулятивдүү жол менен жогорулап кетишине чектөө коюу максатында көп өлкө
ошондо механизмдерди да толуктап чыгышты да дары дармекке фармацевтика тармагында Европа өлкөлөрүндө ушул бааны жөнгө салуунун жанагындай методдору бар мисалы программалык методдор бар контракттар түзүлөт жеке мындай ата мекендик өндүрүүчүлөр менен дагы анан товарды ташып келип импорттоп саткан субъекттер менен дагы же болбосо чектөө программасы болот анан конкуренттик программасы болот мына ушулар эски францияда да бул эми механизмдер ал эми мисалы испанияда болсо чектөөнүн механизмдери жанагындай кыйыр жана тикен методдору мындай толук ишке ашкан өлкөлөрдүн бирине катарына кирет да ал жанагындай бааны чектөө методун жогорку чегинен ашпоо методун андан тышкары жанагындай кабарлоо маалымдоо жолу менен дагы мына ушундан ашпайсыңар деген маалымдоо менен да болбосо тике түз жанагындай чектөөлөрдү киргизет бааларды кымбаттатып жиберген учурлар көп болуп атпайбы бул дүйнөдө ушундай да анан калктын нааразычылыгы ушундан келип чыгат да андыктан көп өлкөлөрдө ушул бааларды жөнгө салып туруу жана аларды контролдоп туруу дагы ашыктык кылбасын божомол жасаганга дагы талдоо жүргүзгөнгө дагы абдан керек экендигин белгилеп турушат да албетте бизнес бул мамлекеттик жөнгө салууну киргизүүгө кызыктар эмес анткени рынктын жанагындай реалдуу шарттары бузулат инвестиция чектелет атаандаштык дээрлик жоголот да бирок ошого карабастан өкмөт жанагындай чектөөлөргө белгилүү бир өлчөмгө белгилүү бир мөөнөткө ушундай бир жөнгө салууларды киргизип турушат да бул өз кезегинде жанагы монополисттердин атаандаштыгын монополисттердин ушундай бир үстөмдүк абалын тыюуга шарттарын түзөт да BBC'nin аптаалык дүйнө чабыт уктуруусунда коомдук ишмер Алмаз Окин жана журналист Азимжан Ибраимов баа саясатын оздуктоодогу башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын талкулашты. Бул толкунда Лондон BBC'nin кыргыз редакциясынын берүүсү. Эми сиздерге ар айда бир чыгуучу сапар телекөрсөтүүсүнүн радио версиясын сунуштайбыз. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары бул жолу Түркияда өттү. Лондондогу продюсер Гүлнара Касманбетованын атайын берүүсү. Түркия, Изник шаары. Ал Ысык көлдү элестеткен Изник көлүнүн жээгинде жайгашкан. Бул жерде байыркы христиан мамлекеттеринин Осман империясынын тарыхы, маданияты, мүнөзү айкалышып, элдин жашоо образына сиңген. Оюндар өткөн Изник аймагы ушундай олив дарактары өскөн токойлорго бай экен. Бул дарактар кеминде бир кылым мурун отургузулган дарактар жана ушул жергиликтүү элдин негизги киреше булагы экен. Кайсы жерге барбайлы оливтен жасалган май, олив мөмөлөрүн меймандарга тартуулап турушат экен. Түрк мамлекети Изник көлүнүн жээгинде ушундай берекелүү жерди дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө тандаган. Көчмөндөр мелдешин өткөрүү үчүн атайын спорттук маданий комплекс курулган. Ипподром, маданий чаралар үчүн арена, тамак аш жайлары, ажатканалар жана албетте кол өнөрчүлүгүн тартуулаган чеберлердин киосктору. Булардын баарында Кыргызстанда өткөн 3 оюндардан алган тажрыйба байкалып турат. Деген менен Кыргызстандагыдай маалыматты улам жаңылап турган борбор интернет байланышы жоктугунан журналисттер бир аз убара болду. Ошентсе да көчмөндөрдүн спорттук мелдеши эң эле көрктүү, шаңдоо, тойдой туюлду. Биринчи жолу Кыргызстан демилгелеген дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстандын сыртында чет өлкөдө өтүп жатат. 102 өлкөдөн 3000ден ашуун атлеттер Түркиянын Изник шаарында чогулуп, көчмөндөр оюндарында мелдешип жатышат. BBC'nin сапар программасына кош келиңиз. 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылыш аземи. Алгачкы көчмөндөр оюндары Кыргызстанда 2014 жылы ата бабалардын жеринде өткөн. Андан кийинки 2016 жана 2018 жылдагы көчмөндөр оюндары да Кыргызстанда уюштурулган.
Түрк мамлекеттеринин лидерлери жолуккан саммитте бул оюндарды салттуу спорттук масштабтуу саамалык катары кабыл алдык. Эми 2 жыл сайын чоңоюп, көркөмдөлүп, кийинки мамлекеттерге өтүп турат. Көчмөндөр оюндары кыргыздын руханий бренди болду. Кыргыз улуту ошол көчмөндөр оюнун чоң цивилизациялык агымга киргизди, дейт кыргыз эл жазуучусу Түрксөй уюмунун төрагасы Султан Раев. Кыргыздын оюндары көчмөндөрдүн оюну биринчи кезекте это бул гармония да, адамдын жаратылышы менен ошол эле учурда өзүнүн дүйнө таанымы менен өзүнүн жашоосу, нравасы, салты ошол эле учурда анын мындай бир көз караш менен байланышкан ойлор да. Анан биздин көчмөндөрдүн оюну бул сөзсүз түрдө өзүнүн гумандык бир өзгөчөлүгү менен айырмалып турган жаныбар менен атка кандай мамиле жасоону ошонун баардыгын сыйын дагы ошого киргизген да. Ат адамдын канаты эмес, ошол биздин канатыбызга, жан дүйнөбүзгө жакын оюндарды ошондой эметишкен. Көчмөндөр оюну кыргыздын руханий бренди болду деп ойлойбуз. Ар бир улут дүйнөлүк цивилизацияга өнүгүшкөн маданият океанын же цивилизациянын океанынан бир тамчы болсо да суу булактын башын буран десе мен айтар элем ушу кыргыз эли, кыргыз улуту ошол көчмөндөр оюнунун ошол чоң цивилизациялык агымга киргизди деп айтам да. Көчмөндөр оюндарында адаттагыдай эле ат оюндары элдин бүйүрүн кызытты. Эң көп күйөрман көк бөрү менен көк барды көргөнү топтолду. Кыргыз командасы 5-0 эсебинде казактарды утуп алды. Бул жеңиш оңой келген жок. Бир жарым саат мурун дал ушул көк бөрүчүлөрдүн айрымдары минерге аты жок, айласын таппай турушкан. Көк бөрүчүлөр да, сайыпкерлер да бул оюндарга аябай даярданып, Түркияда укмуш оюн көрсөткөнү жаткан. Даярдык учурда BBC Бишкектеги ат майданга барып кабар алган. Айбек Малдоктор бир топ жылдан бери көк бөрүнүн аттарын карайт. Самолет менен биринчи жолу чоптур бир аттардын баары. Бир 24 ат учуп атат. И 18 ат казактар менен чогуу биз менен кетип атат да. 24 аттын 24 мүнөздөрү бар экен. Чечип, кеңешип, успокаивающий дарыларды колдонуп, и пилоттордун өзүнүн требованиялары бар экен. Талап демекчи, күчкө толуп табына келип турган тулпарлар учуп бара жатканда туйлап же азоолугун көрсөтсө, учкучтарга машакат жаралат экен. Мынча тулпар бири-бирине урунбай туруш үчүн атайын тосмолор орнотулат. Бул 27 жыл тажрыйбамда аргымактарды самолет менен учурган алгачкы окуя, дейт башкы саяпкер. Ушу 27 жылдык иштеген эмгекте ушу аз турса ушу аттар менен учуп баратам деген ой башкача сезимде эле болуп атам. Бул өтө бир кубанычтамын да. Ушу биздин өзүбүздүн кыргызстан жылкылары ушу башка мамлекетке ушу самолет менен кетип атканыначы. Биринчиси, экинчиси ушуларга документ берилип атканда да сүйүнүп атабыз биз. Бирок оюндарга саналуу күн калганда жүйөлүү себептер менен кыргыз аттары да, башка таандаш Казакстандын аттары да Түркияга барбай калды. Көчмөндөр оюндарын көк бөрүсүз элестетүү кыйын. Бирок албетте 4000 километр алыс турган Түркияга аттарды жеткирүү мүмкүн болгон жок. Ошентип жергиликтүү чоочун аттар менен көк бөрүнүн көркү чыгарып экен. Жергиликтүү түрк аттары көк бөрүгө түшүп көрбөптүр. Көк бөрүдө алдына ат салдырбайт деген кыргыз казак эле эмес, аттардын азабын башкалар да тартты. Өзүңүздөр көрүп тургандай мына азыр ат майданда Казакстан менен Монголиянын командасы бет келип атат. Бул жерде көк пар оюну ойнолуп атат. Көк пар менен көк бөрүнүн айырмасын дагы бир ирет ушундай токтолуп өтсөк. Көк бөрүдө өзүңүздөр билгендей тиги жерде көрүнүп турат, жашыл тайгазында ойнолот тетигиндей. А көк парда чийилген айлананын ичине булакты таштасы керек. Бул жерде эң чоң фактор ат экендигин ушул оюндар дагы бир жолу көрсөттү. Ошондуктан оюндун деңгээли эми балким биринчи көргөн кишилерге кызык болуп атышы мүмкүн. Ал эми оюнду түшүнгөн кишилерге деңгээли эми өрт эле төмөн деп айтса болот. Көк бөрү өзү ушундай оюн да, бул улакчы менен ат экөө биригип бир бүтүндүктү түзөт да. Оюнчу мыкты болуп туруп ат начар болсо, мына ушул оюн ат мыкты болуп туруп оюнчу начар болсо ал деле ушундай оюн да маселен. Ат маты менен көмөлөнүп түшкөн монголиялык казак кулакчы менен кесиптешим Абдыбек сүйлөшүп келди. Биз ал өз аттарыбызды акеле алмадык, биз ушак менен келгендиктен биз өзүбүз келдик. Сол мына жерден жаңагы түрктүн аты миндик. Бул аттарыбыз жаңагы
жақсы емес, кішкене биелер берді. Біздің қарсыластардың мінген аттары және тазағанды түріктің айғырлары мінді. Біз сондықтан жаңағы жеңіліп отқан себебіміз осылай болды. Ең әлі көп ойын көрсеткен сіз болдыңыз. Бір үшірді аттан да жығылдыңыз, башынан кетіп. Иә, аттан да жығылдым. Айғырлар кеп соққанда аттарым, менің аттарым жарамсыз, шыдамайды, және жығылып жақсы ойын көрсете алмадым. Монголияның өзінде көкбөрі тартасыздар ғой. Иә, Монголияның өзінде көкбөрі тартамыз. Бұл Монголияда жаңағы біздің аттар жаңа мықты, кішкене болса да мықты болады. Тез жылдам чабат, защитаға шығат. Бұлардың аттары защита білмей шықпайды. Қырғызстандағы көкбөрішілерді, олардың аттарын көрдіңіз бе? Бішкекте болған көшпенділерде 2019-да мен келіп ойнадым. Қырғыздардың бірінші таймда қырғыздармен шықтым. Сосын біз қырғыздардан жеңілдік, бірақ біздің онда аттар мықты болған. Қырғыздың аттары ерекше мықты. Жаңағы Ахиллес деген атты мен көп көргем. Ахиллесті жақсы танимын. Ахиллес Қазақстанның лазер екеуі жаңа әлемде мойындатқан ат деп сенемін. Ахиллес сияқты мықты қырғыз тұлпарларының атағы тез алысқы Монголияға да жеткен екен. Айтмақшы, монгол ұлақшысы атап өткен лазер атты арғымақтағы Қырғызстандан Қазақстанға сатылған еді. Ал арада өзбекстандық көкпаршыны кепке тарттық. Көкпарды кімменен ойнадыңар? Көкпарды Қазақстанмен ойнадық. Жеңдіңер ме? Жоқ. Емі үшін жеңе алмай қалдыңыз? Біз аттар, бұяқтың аттары ойнау болған екен мұнда ойынды. Аттарды көндіріш керек пе, аттайын көкпар ойнауға? Аттайын бір 3-4 күн алдын келіп, бұяқ анан көндіріп алышымыз керек екен. Қазақстан бізде мұрдырақ келіп көндіріп тұрды, бұлар өзіне жатты. Біз мінген атымыз көндір әлбәдік. Бүгін түні келдік, ертесі тұрып өле сары ат мініп ойнадық. Олбады, өзімізге көндір әлбәдік аттарды. Өзбекстанның қанша аймағынан боласыз? Андижаннан боламын. Ошол Андижанда сіздер чогулу алып, өзіңер ошол көкбөрү, көкпарды ойнайсыңар ба? Көкпар ойнайбыз, көкбөрү ойнойбуз. Көкпар ойнайбыз, өзүбүздө чогулу алган көкпар ойнойбуз. Ошонун баары тиги өзбек улутундагы жарандар ойношобу? Өзбек улутундагы жарандар бар. Кыргыздар да бар арасында. Жакшы. Өзүңөрдү эмне үчүн көчмөнбүз деп эсептейсиңер? Өзі шу көчмен ойынын өніктіреуіз деп, бізді әлі шу ойынды өніктіреуіз деп күп жүреуіз, ойнашымыз керек болды шу. Өзбекстан бір күні көчмендер ойындарын өткөріп қалшы ықтымал ба? Қықтымал, бар. Қықтымал бар. Мейленде игілік қалам, е? Мейленіз болды. Жақшы. Ат көй-көйі тайпаларға әлемес, ойындың табиатына да теш тасырын тигізгендей болды. Атайын көкбөріні көргені келген шетелдіктер де мұны байқашты. Чынығы ойындардың қысқартылған версиясын көріп жатқандаймын. Анткени мен видео, фильм, блог жана сүрөттөрдү сааттап көрчүмүн. Бул эмне экенин билчүмүн. Мен булардын айрым бөлүктөрүн гана көрүп жатамын. Англис тилинде ачка итке резина сөөк берүү деген сөз бар. Бул менин кандай абалда турганымды түшүндүрөт. Ал эми көкбөрүнү биринчи жолу көргөн айрым чет өлкөлүктөр ат патына карабастан терең таасир алышты. Көкбөрүнү буга чейин көрдүңүз беле? Видеолордон көргөм, ошондуктан аябай толкунданып жатам. Айрым туристтер накта улактын ордуна муляж тартылганын жактырышты. Салам, менин атым Йост Смец, мен голландиялыкмын. Көчмөндөр ойундарын ушуну менен экинчи жолу көрүп жатам. Экинчи жолу келгениңизге караганда Кыргызстанга да барсаңыз керек. Ооба, туура. Демек сизди дүйнөлүк көчмөндөр ойундарынын саякатчысы десек болобу? Анчалык эмес. Мен көкбөрүгө кызыкканым үчүн көчмөндөр ойундарына катышам. Бул жерден көкбөрүнү көрдүңүзбү? Ооба, кече Кыргызстан менен Туркиянын ойунун көрдүм. Көкбөрүнү көргөндө кандай сезим пайда болот? Себеби Нидерландта бул оюн жок эмеспи? Ооба, бизде мындай оюн жок, көптөр билбейт. Мурдагы көчмөндөр оюндарында чыныгы улакты тартышкан эле. Туркияда муляж менен ойноп жатышат. Бул европалыктарды кызыктыруу үчүн ыңгайлуу экен. Кыргыздар менен Түркия көкбөрү ойногондо кимге күйөрмөн болдуңуз? Кыргыздарга. Эмнеге? Себеби алар эң мыкты көкбөрүчүлөр. Сиздер BBC'нин сапар берүүсүн радио версиясын уктуңуздар. Бул жолу Түркияда өткөн 4-чү көчмөндөр оюндары тууралуу баяндап бердик. Берүүнү толугу менен көрөм десеңиз, биздин YouTube каналыбызга баш багыңыз. Ушул менен BBC'нин уктуруубузду жыйынтыктайбыз. Соңку жарым саат программаны алып барган мен Эленора Күлөнбекова болдум. Дүйнөдө болуп жаткан башкы окуяларга кенен сүйлөп жана таалоолорду биздин BBC.com кыйгач сызык кыргыз сайтынан таба аласыздар.
Алдыда демалыштар көңүлдү өтсүн, сак саламатта туруңуздар.